Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Бишкек шаарында, Жибек жолу, Тоголок Молдо кесилишинде, Бакай банк Кыргызстандагы акчанын, валюталардын курстарын билмекчи болдук. Андыктан бул видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Мына, доллар покупка 93 болуп атыптыр, евро 104, рубль 80 экен. 1000 рубль ошондо сомго 800 сом болот экен. Мына, бир аз көтөрүлүптүр, 70ке түшүп кетти эле. Доллар 104кө чыгыптыр, сатуубуз боюнча 107 экен. Рубль, мынакей, көрүңүздөр. 100 доллар ошондо 10 400 сом болуп калат экен.